Ош областына караштуу Карасы районунун кыргыз чек айылынын тургуну Абдыманап Абдраимов улуу атамекендик согуштун карманы. Ал 1942 жылы 17 жашында Советтер Союзунун багын табыз деген күч менен кол салууга кирген фашисттик баскынчыларга каршы күрөшүү үчүн согуш талаасына аттанган. Петропавловск деген шаарда ошол жерде 40 күн службага кылганбыз. Эми иштеме көргөн эмеспиз да, ошол жерде бар монтуктун немелерин, чазын окуткан, занимается эткенбиз ошол жерде туруп. Анан ошондон кийин согушка жөнөткөн ошол жерден Петропавловск деген шаардан. Ошол жерден жөнөгөндөн кийин барып пияда, ондо машина жок, пияда жүргөнбүз. Абдыманап Абдыраимов 1942 жылдан 1946 жылга чейин согушта болуп, Казакстандын Петропавловский шаарынан тартып, Германиянын ар кайсы аймактарына чейин барган. Душмандар менен бетме-бет ок атышып, 4 жылдык өмүрүн майданда өткөргөн. Ал жеңиштин 1 жылдыгынан кийин 1946 жылы Кыргызстанга кайтып келген. Үй бүлө куруп, азыр 5 уул, 5 кыз, 52 небере, 63 чебиренин кадырлоо чоң атасы. Анан кийин бизге айтчылы кыйналгандарын ошоканда канча күн түн карларда токойнун ичинде сууктарда жатып калгандар күндөрүн айткан, баягы бетмөт атышкандарын, болотолорда калгандарын, ошентип Германияга чейин барып келгенин айткан. Абдыманап Абдыраимов согуштун гана эмес эмгектин да ардагери. Ал айылдык кеңештин 2 жолку депутаты жана көп жылдар бою өкмөттүк кызматтарда эмгектенген. Көрсөткөн эрдиктери үчүн бир канча наамдардын да ээси болгон. Карманыбыз азыр 92 жашта. Карылык күндөрдү башынан кечирип, неберелерин эркелетип олтурган кези. Абдыманап ата согуш учурунда өткөргөн көп күндөрүн эстей албаса да, көйдөнүндө ошол күндөрдүн азаптары сакталып келерин айтат. Андай күндөр түбөлү кайталанбасын, дүйнөдө тынчылык болсун деген тилегин кайталап келет.